Коңшу мамлекеттерде бир ушундай бир окуялар барганда, Лондондо көчүп барган бир, качып кеткен бир мусулман бир тууганга Мадинада ушундай буйртма берип, тамактарынан жедик. 2 жыл мурун барганыбыздагы балдары бүгүн, Кудайга шүгүр, 4 жашар, 6 жаш, ал жакта, ал убактагы 6 жашы 8 жаш, 8 жаштагы 10 жаш болуп, балдары, үч баласы толук Куран жаттап бүткөн балдар. Жамааттан бирөөсү сурап, баарлашып отуруп, ушул жактагы окуяларды, аяктагы барган назы ниматтарды, машалла, сен келип ушундай бир Куранды жаттап бүткөн экен балдарың деген сөздөрдү айтканда, баягы кадимкидей көзүмө жаш алып, кана өлкөмдүн тупурагы кичине гана колумда болгондо көзүмө сүртөр элем деп ыйлайт дейт кадимки. Биз мынандай туруп турган мамлекетибиз, альхамдулилля, бул бизге нимат. Эмне үчүн муну айтып атам? Ушул ниматты кадырлап барктоо, бул кеңдикти кадырлап барктоо, бул тынчтыкты кадырлап барктоо. Кадырлап барктоодо эң биринчи Кудай Тааланын кулчулугу жатат, эң биринчи буйрукту аткарууда жатат. Сиз бир ишканага кирген болсоңуз, ишканаңызда айлыгыңыз өтө катта боло турган болсо, айлыгыңыз катта болгондон кийин анын жоопкерчилик талаптары бар. Анын талаптарын так аткарсаңыз, ал жерде милдетиңиздерди тактан аткарсаңыз, эмне болот? Сиздин ишиңиз ийгиликтүү болот. Талапты коюлган болсо, талаптан дагы тырышып иштерди аткарсаңыз, жаңылыктарды жаратсаңыз, эмне кылат? Сизге жылдын аягында мыкты ишкер деген баракчалар берилет. Эмнеге десе, бул милдетин так аткарды, керек болсо жогорку деңгээлде аткарды, ошондуктан мен ушул нерсени бердим дейт. Кудай Таала дагы бул жерге бизди жаратты. Биздин кимибиз салих амалдарды кылат экенбизди айырмалап билүү үчүн, кимибиз тытынып, бул дүйнөдө акыретибизге кам санап, акыретибиздин эгинларын эгип калуу үчүн, акыретибизге өзүбүз даярдык түзүп калуу үчүн Аллах Субхана Таала бизди жаратты бул дүйнөдө. Демек, үстүбүздө турган назы ниматтарды пайдаланып калуу эң биринчи кулчулук кылууда жатат. Кулчулук кылуу бул өзүбүзгө гана пайда, Алла Таалага кыпынча пайдасы жок. Алланын буйруктарын аткарсак, өзүбүзгө пайда, аткарбасак, өзүбүзгө зыян. Аткарсак, Алланын казынасына кыпынча пайда кирбейт, аткарбасак, Алла Тааланын казынасына кыпынча зыян келбейт. Бир инсан суу каптап чөгүп турган экен. Чөгүп турганда бир кайык келет дейт. Бул акыретте боло турган окуяны бул дүйнө менен акыретти салыштырма, бул ушундай бир мындай чагылдырма да бул окуя. Чөгүп баратканда кайык келип, колду бер десе, жок, мени Кудай сактайт да, сен кете бер деп айтат. Кайра бир убакыт келет, мындай чөгүп оозуга жетип калганда кайра кайык келет. Колду бер, алып кетейин. Жок, кете бер, мен өзүм куткарып алам, Кудай бир жагынан жол берет. Ушу акыркы чөгүп өлөр алдында барып калганда да бирөө кол сунат дейт кайык келип. Бер колуңду десе, жок, кете бер деген бойдон чөгүп өлөт. Акыретте Алла Тааланын алдына барганда, эй Кудай, сен куткарбадың го дегендей кылганда, Алла Таала тарабынан сага бир эмес, үч кайык жөнөттүк. Ал үч кайыкты биз жөнөттүк сага. Колуңду созгонуңда ал кайыкка чыгып кетмексиң деп айтат. Ошондой эле бул дүйнөдө Аллах Субханаху ва Таала сиз менен бизге, альхамдулилля, жашообузду берди, китепти берди, пайгамбарды жиберди, пайгамбардан кийин уламаларды жиберип турат, Аллах Таала ар кандай эскертмелерди берип турат. 2-3 күн мурун бир адам менен сүйлөшүп отурсам, машалла, намазга бекем болуп калган инсан, ушу төгөрөктө эле жашайт, альхамдулилля, келип, мындай болду, мындай болду деп үйгө барып ойлондум. Бул Алладан келатат деп чечим чыгардым дейт. Кийин биягынан мындай иштер болуп кетет. Бул да Алла Тааланын тартиби дедим дейт. Ушундай болуп отуруп, мен бүгүн беш убакытка намаз болдум. Намазга бекем болдум. Караңыз, бул Кудай Тааланын мага алып келаткан тартиби да, мен отуруп алып, ушуну Алладан келаткан эреже, тартип, Алладан келаткан нимат деп сездим дейт. Мамлекеттик иште иштеген инсан бүгүн беш убакыт намазын окуп калып, сүйлөп отурса сүйлөсүн. Аллах Таала бул дүйнөдө ар жактан бизге себептерди бере берет. Мунун баардыгын кабыл кылышыбыз зарыл болот. Халалды халалдай аткарууда, харамды харамдай качууда. Алла Тааланын буйруктарын аткарууда Аллах Таала бизге шанстарды берип турат, мүмкүнчүлүктөрдү берип турат. Айтат го, сахабалардын ичейин деген суу төгүлүп кетсе, менин кайсыдыр бир кемчилигимдин айынан ушул суу мага насип болбой төгүлүп калды деп айтат. Пияла төгүлүп калса, шуну иче албадым, ушу мага насип болбоду. Ушу насип болбосун да, менден бир кеткен кемчилик бардыр деп ойлонот эле сахабалар. Алла алардан ыраазы болгон сахабалар. Урматтуу жамаат, узун бир хадис бар. Бул хадис бүгүнкү күндө Алла насип кылып, ушу айтыла турган учур келип калды. Бул хадисти ар бирибиз жакшылап угайлы. Пайгамбарыбыздын осуяты. Акыреттеги акыбалды айтат, бул дүйнөдө чагылдырып берет көзгө ушундай. Самара ибн Джундуб радиаллаху анху قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يكثر أن يقول لأصحابه: هل رأى أحد منكم من رؤيا؟ قال: فيقص عليهم من شاء الله أن يقص، وإنه قال ذات غداة. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, билесиздер, көп көп эскертип турган учурлар болгон, көп көп маселелерди кайрылып турган, дайыма эскертүүнүн үстүндө болгон. Ошондо бир көп сурап турат эле, бир маалда көп көп сурап калат эле жүрүп: «Силер түш көрдүңөрбү, мындай айтып бере тургандай?» деген суроону айтып жүрдү. Кээ бирлер, ошо Алла каалаган инсандар түш көргөнүн айтып, түштөрүн айтып да берип турчу эле. Күндөрдүн биринде, эртең менен бир таңдардын биринде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мынтип айтты өзү: «Инни атания». Бүгүн түндө мага эки адам жөнөтүлдү. Алла Таала тарабынан жөнөтүлдү. Алла Таала тарабынан жөнөтүлгөндө. Ал экөө мага мындай деп айтты: «Инталик», жүр, жүргүн, бас, алдыга түшкүн дегендей. Мен ал экөө менен багыт алып жүрүп бардым. وإنا أتينا على رجل مضطجع، وإذا آخر قائم عليه بصخرة، وإذا هو يهوي بالصخرة لرأسه فيثلب رأسه، يعني يكسر ويشدقه، فيتدهده أو يتدهده، فيتبع الحجر فيأخذه، فلا يرجع إليه حتى يصح رأسه كما كان، ثم يعود عليه فيفعل به مثل ما فعل المرة الأولى. Биз ал экөө менен мен жүрүп бардым. Биз бир инсандын алдына келдик. Ал инсан жаткан экен. Анын жанында бирөө туруп турат, колунда чоң таш кармап көтөрүп турат. Ал ташты таштайт баягынын башына, ал баш жанчылып, талкаланып, мычырап кетет. Таш тоголонуп, нары карап кетип калат. Баягы таш менен урган инсан, урган зат артынан барып ташты алып келет. Ал ташты алып келгенчелик аралыкта анын башы мурда кандай болсо, ошол нерсеге кайтып калат. Кайра жанагыны кайталап, ошондой эле башыга урат. Ал таш дагы башыны жанчап, дагы кайтып кетет. Дагы кайра алып келгенчелик ал баш өзүнүн ордуна келип калат. Анын жазасы ушундай экен. Кала култу лахума, ал экөөүнө мен айттым: «Субханаллах, ма, Алла кемчиликтерден аруу болгон зат». Таң калат да, о энем дебеди, о билин дебеди, дагы бир нерсе дебеди. Эмне деди? «Субханаллах, ма хадани», кемчиликтерден аруу болгон зат, Алла баардык кемчиликтерден аруу. Бул эмне болгон окуя, бул экөө эмне болуп атат деди. Анда баягылар: «Калали инталык, инталык», жүрө бер, жол тарта бер. Жолду тарта бердик. فانطلقنا فأتينا على رجل مستلق لقفاه. Биз жолду жүрүп бардык, дагы бир башка инсанга келдик. Ал мындай көмкөрө дейбиз го, көмкөрө жатырылган экен. وإذا آخر قائم عليه بكلوب من حديد. Анын жанында башка бирөөсү турат, колунда ушундай бир курал турат экен, темирден болгон, тикенектүү темирден болгон бир куралды кармап бирөөсү турат темирден. وإذا هو يأتي أحد شقي وجهه فيشرشر شقه ومنخره إلى قفاه وعينه إلى قفاه، ثم يتحول إلى الجانب الآخر فيفعل به مثل ما فعل بالجانب الأول. Аллахым бизди ырайымыга алсын. Баягы темир нерсе менен мындайынан урат. Урганда кекиртектен бир жагы жирип кирет, экинчиси ооздун аралыгынан жирип кирет, үчүнчүсү мына ушу көзүнөн жирип кирет деп, Кудайым сактасын. Ушул тарабыны карагыз деген, мына чачтын бүтө турган жер бар го, кока деп коет. Ошол жерге чейин жирип барат. Экинчи жагга аударып, экинчисини дагы ошол жагга жирип барат. فما يفرغ من ذلك الجانب حتى يصح ذلك الجانب كما كان. Биринчисин тартып, экинчисин тартканга экинчиси ордуна келип калат. Экинчисин тартып бүткөндө биягы, биягын тартып бүткөндө биягы ордуна кайра келип кала берет. Анын акыбалы тынымсыз ушул акыбалда турат. قال قلت سبحان الله ما هذا. Бул экөө эмне болуп атат деди. Анда баягылар жооп бербестен туруп жол тарта берди. Жол тарта бердик. Маанисин окуп кете берейинчи. Жол тарта бердик. Барганда бир жерде тандырдай болгон курулуштун алдына бардык. Анын ичинден лагат, ыйлар чыгып атат. Асват, кыйкырып батырып үндөр чыгып атат. Ага барып баш багып карадык. Анын ичинде адамдар, эркектер толуп, аялдар толуп, бирок баардыгы жылан. Алардын астында тап ысык тап келип турат. Аларга ошол ысык тап келген кезде алар кыйкырып, бакырып, ызы чуу ушундай бир чукурга түшөт. Мен сурадым, алар эмне болгондор дедим. Кайра эле жүрө бер деп кетти. Биз бардык, агып турган дарыяга жеттик. Ал дарыя, мен ушинтип ойлоп калдым, анын кыпкызылдыгынан ал кан деп ойлоп калдым. Анын ичинде бир адам сүзүп жүрөт. Адам кадимкидей жанагы кандын ичинде сүзүп жүрөт. Анын жээгинде бирөө турат, толтура таштарды жыйнап алган. Жанагы кызыл дарыяда сүзүп жүргөн سابح يسبح ما يسبح ثم يأتي ذلك الذي قد جمع عنده الحجارة. Сүзүп сүзүп колуна таш таптогон адам жака келет. Келет дагы оозуну ачат. Таш топтогон адамдын келип оозуну ачат. Адам жака келип оозуну өзү ачат экен. فيلقمه حجرا. Анын оозуна таштарды чыгып урат экен. Канда сүзүп жүрөт, келет, оозуну ачат, ал таштар менен уруп оозуну мындайча айтканда жанчып, ташты оозуна тыгат. Кайра кетет, барып сүзөт, бир убакыт келип, кайра келет, кайра оозун өзү келип ачат. Кайра жанчып урат, оозуна ташты тыгат. Алла сактасын. Тумшугуңду эзип коем дейт. Тумшугуга муштап эле урганда кандай кан жалайт адам. Бекинип качса урса, ошол бекинип атканын үстүнөн келип тийген эле эзип жиберет адам. Бул өзү келип ачат да оозун. Бул экөө эмне болуп атат десем, кайра эле баягы сөздү айтып жүрө берет. Бардык, бир жерге бардык, көрүнүшү өтө бир хунук көрүнүш. Бейкөрүм инсанды көрдүк. Анын алдында от турат. Ал отту тутандырып турат. Яхушуха. Анан тутандырып, ал төгөрөктөп жүгүрүп турат. Бул ким деп, эмне болгон десем, айтпады. Жүрүп бардык. Барганда бир бакчага бардык, бакка бардык. Ал ичи жыш болгон, раби жай мезгилинде түркүн жалбырактар, жашыл чөптөр, гүлдөр өтө кооздук болот го. Анын ичи кооздукка толуп турат, түркүн кооздуктар менен толуп турат. Алардын ортосунда бир узун инсан турат, анын узундугу асман тиреп турат, аны көрүш кыйын болду дейт. Анын айлана чөйрөсүндө толтура балдар турат, жыш толтура толгон балдар. Ал ким? Анын айлана чөйрөсүндөгү кимдер деп айттым. Жүрө, жүрө деди. Баягы бакты аралап жүрүп бардык. Биз барганда فانطلقنا فانتهينا إلى روضة عظيمة لم أرى روضة قط أعظم منها ولا أحسن. Жүрүп бардык, ошондой бир көркөм көрүнүштөн жүрүп отуруп барып, улуу бир бакка токтолдук. Ал бак сулуулуктан да өтө сулуу болчу, улуулуктан, чоңдуктан да өтө улуу болчу. Мени алар ирқи фиха. Анда сен көтөрүл деп айтты. فارتقينا فيها فانتهينا إلى مدينة بلبن ذهب ولبن فضة. Көтөрүлүп өттүк анын ичи, отурдук анын ичинде бир кирпичи алтындан болгон, бир кирпичи күмүштөн болгон курулуштар менен курулуп көтөрүлүп отурдук. Бир эшигине келдик. Андан кирүүнү уруксат сурадык. Ал эшик бизге ачылды. Ага биз эшик ачылганда кирдик. Киргенде бизди ушундай адамдар күтүп алды. Алдыбыздан чыкты алар. Бир тарабы өтө сулуу көрүнүштө, андай сулуулук көргөн эмеспиз дейт. Экинчи тарабы өтө хуник, андай бейжагым көрүнүштү көрө элекпиз. Аларга баягы периштелер айтты: «Баргыла, моно дарыя турат го, ошол дарыяга жуунгула», — деди. Ал дарыя кенен болгон дарыя, сүттөй аппак, туптунук болгон дарыя. Баягы бир жагы сулуу, бир жагы бекөрүмдөр барышты, баягы түшүп чыкты. Түшүп чыккандан кийин балагылардын бетиндеги хуник көрүнүш жок болду. Биздин алдыбызга келди, алардын көрүнүшү фи ахсана суратин, өтө сулуу көрүнүштө болуп калды. Кала ли, ал экөө мага айтты: «Хадихи жаннату адн», бул Адн жаннаты. Билесиздер, жаннатта сегиз эшик бар, аттары бар ар биринин. Бул Адн жаннаты деди. Мына ушул сенин ордуң, деди баягылар. قال فسمى بصري صعدا فإذا قصر مثل الربابة البيضاء. Ал жерге киргенде мен ушул асманды ушундай карадым, ал касыр, хан сарай ушунчалык бийик жана ал ушундай тулук, аппак, асмандардагы аппак булуттай болгон акыбалда дейт да. Бул сенин ордуң деди. Анда культу лахума баракаллаху фикума дарани фа адхулаху. Силерге рахмат, Алла береке берсин силерге. Энди мени кое бергиле. Мен кирейин буга деди. Кала, анда баягы айтып атат: «Аммал ан фала». Азыр жок, азыр кирбейсиң. Бирок анда дахилуху, сен буга кирүүчүсүң. Бирок азыр эмес. Кала культу лахума фа инни кад раайту мунду лайлати ажабан. Мен бул түн ичи өтө ажайып, таң калыштуу нерселерди көрдүм. Алар эмне деп айтты? Алар мага мындай деди: «Амма инна санухбирук». Эми биз сага жооп беребиз. Амма الرجل الأول الذي أتيت عليه يفلغ رأسه بالحجر فإنه الرجل يأخذ القرآن فيرفضه. Биринчи көргөн киши ким эле? Машалла. Биринчи келген киши, көргөн киши башы жанчылып атат эле. Ага Куран берилди, ал Куранды алды, Курандан ал качты, ал Курандан качты, Куран андан качты. Курандан качуу. Мына ушул биринчи адамың болчу, башы жанчылып аткан. Жана фарз болгон намаздардын убактысында уктайт эле. Мактуба деген фарз болгон намаздар, беш убакыт намаз жаман. Айтып атып, акыйкатта оор болуп атат мен үчүн. Бирок бул акыйкат, пайгамбарым айткан. Дайым эле мактап, фазилетти айтып, сүйүнтүп жүрө бербей, кээ бирде булар дагы зарыл болсо керек бизге. Куран бизге берилди. Ар бирибизге берилди. Биринчи очуртта Куран жаттадым, мен карымын, мен дамылламын, мен Курандан айтып атам, Курандан аяттарды келтирип айтып койгондорго тийиштүү бул хадис. Андан кийин мен мусулманмын деп, Куран менде үйүмдө турат го, кататамдан калган кызыл китеп дейбиз го баарыбыз. Баарыбызга дагы бул тийиштүү. Андан кийин жеке-жеке ар бирибизге, фарз намазды таштап жүргөн ар бирибизге Кудай таштатпасын я. أما الرجل الذي أتيت عليه يشرشر شدقه إلى قفاه ومنخره إلى قفاه وعينه إلى قفاه فإنه الرجل يغدو من بيته فيكذب الكذبة تبلغ الآفاق. Экинчи көргөн инсан ким эле? Темир курал менен курал. Курал кандай, курал билбейбиз. Темирден жашалган курал экен, тиштери бар экен ал. Урганда кекирдектен, ооздан, көздөн алып чирип акырга чейин сүйрөйт. Буягы экинчисини кылат, буягы келсе буягы бүтөлүп калат. Ал ким? Адамдардын арасында мынандай асал адамды мен көрдүм. Бир канча ирет көрдүм. Намаз окубай жүргөнүндө хам көрдүм, намаз окуп кичине бир китеп көрүп жүргөндө хам көрдүм. Ал ушундай үйдөн чыгат саңадандан, ар жерлерге барып жалганды жайылтат. Анын жалганы тарап кетет тез тез эле. Ушунчалык жалганды айтат, тиктеп туруп таң каласың, өзүң аны ишене бергиң келет да. Мына ушул инсандын акыбалы ушундай болот. Жалганчыны Алла сүйбөйт, жалгандан сактанат. Өзүбүздүн зыяныбызга болуп калса эми туурун айтайык. Соодабызга, башкабызга, ишибизге, жүрүшүбүзгө эгерде таасир берип кала турган болсо деле, акыйкатты айтайык. Акыйкаттык орнойт качан, адилеттүүлүк орнойт качан, ушул жерде тынчтык болот, береке болот, бейпилдик болот. وأما الرجال والنساء العراة الذين في مثل بناء التنور فإنهم الزناة والزواني. Жалаңач эркек аялдар тандырдын ичинде астынан тап келгенде кыйкырып, бакырып, кыйналып, азаптанып атат. Эч жака кача албайт. Алар кимдер? Алар зына кылган катындар жана зына кылган эркек. Бул азаптарынын бир эле бөлүгү. Буларга адамдардын авратынан агып чыккан ириң ичирилтет. Кан ичирилтет. Анын ичинде тумчуктурулат. Кудай өзү сактасын. Намаз окуп зына кылгандар бар, окубай зына кылгандар бар, бир мекемеде иштеп, кызматкери менен зына кылгандар бар. Аллахым. وأما الرجل الذي أتيت عليه يسبح في النهر ويلقم الحجر فإنه آكل الربا. جماعة، جماعة، جماعة. Кыпкызыл канга окшогон дарыянын ичинде жүрүп жүзүп, өзү келип оозун ачып берсе, оозуна таш менен жанчып уруп ташты тыгылып аткан, ичиндеги сүзүүчү ал өзүнү токтото албай бул дүйнөдө сүткорлук менен алектенген адам. Ояга буруп сүткорлук кылат, буяга буруп сүткорлук кылат. Ушунча заңыраган халал турса, жолун тауып сүткорлук аракет кылышат да. Шу жерде келгенде айтып коеюн, жамаат. Балким, намаз окугандардын арасында бардыр, лотерея ойнотуп атат мүмкүн. Ачык айкын арам. Паланчы магазинге бар, 1000 сомдон билет сатып атат. Машинеси далил машина. Коюп койгон. Бул бир туугандарга тааныш билишиңиздер болсо, жеткизиңиздер. Арадан катсын. Алла берип ошо машинеге жетти. Шону дагы халал жол менен эки такысын. Харам менен 10 такылган, ал кутулгус бала. Өзү эле арамда болгон аз келгенсип, бирөөлөрдү дагы башкача кылып кызыктырып, арамга тартып атат. Жамаат, шайтан эч качан азапты айтып кызыктырбайт шайтан. Шайтан эч качан азапты айтып кызыктырбайт. Чычканды эмне кылабыз? Житип бара турган, ага жага турган нерселерди коюп, капкан коебуз. Азыр чыкканга баягы чымын кармачы болуп тили. Бечара чычкан шуга шонча зирек чычкан шуга түшүп калат. Шодо баягыны ширекейин агыза турган жыттар, даамдар бар да, муну тартат. Шайтан шундай. Шайтан эч качан мына кылгын эле, акырында мына ушинтип риба жегендигин себептүү оозун талкаланып ташта канда сүзөсүң дебейт шайтан бар го. Шайтан айтат, мына мындай кыласың, тез эле байып кетесиң. Адамдар койду багып кыйналып жүргөн жери сен бир күндө таап аласың. Адамдар шаар менен базарга барат, сен түштө эле барып бир аз мындай кылып койгон, 2 сааттын ичинде мына кийип коесуң. Жан кыйнабайлы багасың да, сени бирөө багабы сени? Сен өзүңдү багып атпайсың. Сен бирөөдүн акысын алган жоксуң. Сен ага жардам кылып, анан жардамыңды айынан пайда көрүп анан берип атпайбы? Дей берет шайтан бар. Дагы билбейм эмне деп алдайт, кыскасы алдайт. Аллахым өзү сактасын. Сүткордуктун ар кайсы түрүнөн сактаныңыздар. Үйүндө сүткорлук менен алектенгендер бар экен. Банктан алган аякта турсун, өзү иштеп, мээнет кылып пулду табып, бирөө келип карыз сураса барбы, карызды берген ордуна процент берет экен. Тууганым, билесизби, карызга акча бергениңиз садака бергениңизден сообу бийик болот. Китепте ушундай айтат. Садака бергениңизден бир адам сизди адам көрүп карыз сурап келсе, адам көрүп, көңүл тартып карыз сурап келген болсо, ага карызыңызды берсеңиз, сиз садака бергенден абзел болосуз. Алла Таала Куранда ал берген карызыны эселентип, эселентип, эсе кылып берет деп убада берет Алла Таала. Карызын акыйкатта бере албай атат адам, муктаж. Сиз карыздын убагын жылдырып коюңуз. Ояктан эле процентти сүйлөп сооп барбы? Оякта эле өсө берет. Сиз биякта эле ишиңизди кылып жүрө бересиз. Адам айткан убакытта бере албады. Жылдырып койдуңуз мөөнөтүнү, сиз ошол аракта соопту иштей бересиз. Эч ким көрбөйт о соопту сиз. Бирок кыяматта аны көрөсүз. Албетте, урпактарга дагы бул нерсенин таасири тие берет. Жана салих амалды көп кылгандар көбөйө берген сайын, ошо салих амалдардын таасири өлкөбүзгө таасир боло берет. Өлкөдө канчалык жакшы амал көбөйсө, ол өлкө албетте алга карай өнөт, өсөт, тынчтык, бейбитчилик болот. Алла Таала ошо салихтердин айынан ар кандай жамандыктарды алыс кылат, иншалла. Алла өзү сактасын. Ар качан сиз менен бизди Алла Субханаху ва Таала харам жолдордун баардыгынан алыс кылсын. Андан кийинки киши, өтө бейкөрүм деген киши. Ал да тозокту, отту үфүлдөп, оттондуруп, тутандырып, өзү төгөрөктөп жүгүрүп басып турган. Ал ким эде десе, ал хазину жаханнам Малик периште, жаханнамдын кароолчусу, кызматчысы. Ошо чоң качагар, баардыгын кылат, азаптайт, баарын жүргүзөт ошол жерде. Эми узун бойлуу ким десе, ал Ибрахим алейхисалам. Анын чөйрөсүндөгү, айлана чөйрөсүндөгү толтура адамдар кимдер, балдар десе, таза фитратта бой жетпестен нәбит болуп жүргөн нерсе. Урпагыбыздан кимдин алдынан перзент кеткен болсо, сүйүнө бериң, жаннатта. Көрбөй калды да, балам ойноо убакта өлүп калды да деп кайгырабыз го, туура кайгырабыз. Бирок экинчи тарабын эми кабыл кылышыбыз керек ал бейишти. Ошондо мусулмандардан пайгамбар алейхисаламга сурап: мушриктердин баласы жаш убагында өтсө эмби, мушрик жаннатка кирбейт го? Ооба, ал да мушриктин баласы бой жете электе төрөлгөн болсо, ал дагы жаннатта болот. Эми акыркысы, жарымы сулуу, жарымы куник болгондор кимдир десе, خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا تجاوز الله عنهم. Алар салих амал менен шарият кайтарган амалды, туура менен туура эмести аралаштырып жүргөндөр. Алла Таала Куранда: «Я аюхаллазина аману духулу фиссилми каффа». Алланын диниге баш отуңар менен толук киргиле. Алла Тааланын диниге кирдикпи? Биягда артист карасаңыз, биягда таква, бияка келсеңиз, маселе талашып кете берет. Биягда артисттиктин жогорку деңгээлинде кылып кое берет. Барбы ушундайлар? Бар. Кудайым бизди ондойлордон сактасын, ар бирибизди бир жүздүү болсун. Бирок иншалла мындайларды Алла Таала кечирип жүрөт, жүгүрөт дейт. Алла Таала кечирүүчү кулдарынан кылган болсун. Алла Субханаху ва Тааладан сиз менен бизди эсепсиз бейишке кирдирүүсүн сурайбыз. Курандын акыны берүүдү Кудайым кубат берсин, я Раббим, чечкиндүүлүк берсин, жалкоолуктан Аллахым сактасын. Алла Субхана Таала ар кадан туураны сүйлөөчүлөрдөн кылсын, чынчылдардан кылсын. Алла Субханаху ва Таала сүткордуктан, бирөөнүн акысынан, харамдардан Алла баарыбызды сактаган болсун. Алла Субханаху ва Таала баарыбызды кыяматта Малик периштени көрүүчүлөрдөн кылбасын. Алла Субхана Таала бейишке кирүүчүлөрдөн баарыбызды кылган болсун. Алла Тааладан эсепсиз бейишке кирүүсүнү сурайбыз. Алла лайса камислихи шайун ва хува самиул басир. Ал Алла улуг зат. Алла Таалага эч нерсе окшобойт. Алла эч нерсеге окшобойт. Алла бардыгын бир маалда угат, Алла бардыгын бир маалда көрүп, билип турат, урматтуу мусулман бир туугандарыбыз. Алла Субханаху ва Таала баарыбызды таза фитратта, таза иманда, таза амалда жашоодо насип кылсын. Бизде, альхамдулилля, диний саясатыбыз бар. Ал Куран, сүннөт, мазхаб. Биздин саясатыбыз бар. Илим алабыз, амал кылабыз, жеткизебиз, болду. Куран, сүннөт, мазхаб, акыйдабыз бар, альхамдулилля. Аны үйрөнөбүз, амал кылабыз, анан бирөөгө жеткиребиз. Ушул биздин диний саясат. Мындан башка саясат жок. Өзүң 10та киши жыйып ал, бу бешта киши жыйып ал, анан дагы жок андай нерселер. Мен мусулманмын дедикпи, Куранды үйрөнөбүз, сүннөттү үйрөнөбүз, мазхабты үйрөнөбүз. Амал кылабыз, жеткиребиз. Иншалла, Аллах Таала бизди эң бактылуу инсандардан кылат. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. Жараткан Аллахым.